Салам, достор! Бүгүн супермаркетке 2 күндүк продукт алганы келдик. Башкысы, сөзсүз гүл алыш керек. Ооба, тюльпан алдык. Андан соң ушундай үйгө керектүү баардык фрукты, жер жемиштерди алдык. Эң башкысы картошка, анткени үйдөн тамак жасайбыз. Бул жерде продукты, үйгө керектүү нерселердин баардыгы Кыргызстанга салыштырмалуу баасы аябай эле жогору турат экен. Азыр видеонун соңунда биз алган продукт канча сом турганын көрсөтөм. Өзүңүздөр байкап тургандай, ушундай продукты. Анан суммасы болсо азыр экранга чыгат. Бул эт, сок алдык. Баардык продуктыларды эсептеп жаткан учуру соңунда тада аз эле продукт толук алган жокпуз, 230 доллар болду ушундай.